Коңурук, храп. Эмне үчүн коңурук тартат? Бул сиздин бооруңузга байланыштуу болот. Боордо проблема бар болсо, жировой гепатозбу, гепатитпи, токсический гепатитпи, лекарственный гепатитпи, кыскасы, сиздин бооруңуз кыйналган мезгилде тилдин основасы деп коет, тилдин башталган жери отечный болуп калат, шишип калат. Ошол шишигендик жатканда абаны бууп киргизет дагы, адам храп тартат, башкача айтканда, коңурук тартат. Мындан тышкары, жаак муундары дагы жабыркап калат. Демек, сиз коңуруктан кутулам десеңиз, бооруңуз менен иштеңиз, бооруңузга висцерал массажын жасаңыз. Боор, албетте, эң көп кызмат аткарат, 500дөн 2500 зат алмашуу жүрөт боордо. Мына ошол боор кыйналганда, сөзсүз түрдө өт кыйналат, холециститтин айынан болот. Боор кыйналганда, сөзсүз түрдө дуоденит болот, 12 эле ичеги дагы жабыркайт. Демек, сиз курсагыңызга массаж жасоо менен коңуруктан арыласыз. Сөзсүз түрдө массажды жасаңыз.